Assalamu алейкум, урматтуу кыргызстандыктар. Мен жалпы кыргызстандыктарга кайрылып жатам. Себеби Кыргызстан многонациональный страна, Кыргызстан көп улуттук мамлекетпиз. Мен ошон үчүн ар бир кыргызстандыкка айтар элем. Мынакей кече Кубок Азия футболун көрдүк баарыбыз. Баарыбызды өкүндүрө турган жери бул албетте ошо Кытай судьянын кылган иши болду. Мен айтар элем, ар бир кыргызстандыкка 6 миллион кыргызстандыктын кайгысын, капасын, кубанычын бир паста ошол судья өзүнүн кызыкчылыгы чечип койгону албетте катуу өкүнтүрдү. Жалпыбызды өкүнтүрдү. Мен айтар элем, ошол жерде пенальти болууга 50% эмес, 1% дагы себеп болгон жокко пенальти болууга. 1% себеп болгон жок. Мен ошон үчүн жалпы кыргызстандыктарга кайрылып кетмекчимин. Урматтуу кыргызстандыктар, бизге ким кандай мамиле кылып атканын эч качан унутпайлы. Акшумкарларга ийгилик, оюн албетте жакшы болду. Ушунчалык жакшы болду, даже ошол Араб имараттары болельщиктери өздөрү дагы футболчулар ыйлап жүгөрдү. Чтоб жеңилүүдөн коркупчу. Аягына карасаңар, мен ушунчалык сыймыктандык. Албетте бул өтө катуу өкүнүч болду. Жалпы элге 6 миллион кыргызстандыктын өкүнүчүн, кайгысыны, капасыны ошол жанагы судья Кытай бир өзүнүн кызыкчылыгы чечип койгон албетте бизди өкүнтүрдү. Албетте катуу өкүнтүрдү биздичи. Мен ошон үчүн айтар элем, бизге ким кандай мамиле кылып атканын эч качан унутпайлы. Сен аялсыңбы, эркексиңби, ким болбогун, сен кыргызстандыксыңбы, Кыргызстанга, мекенге болгон патриоттук сезим, мекенге болгон сүйүү сезими эч качан өчпөсүн. Акшумкарларга ийгилик, чын ден соолук. Албетте оюн абдан күчтүү болду. Биз, силер биз үчүн ар дайым чемпионсуңар.